Ардактуу мугалимдер, сиздерди кесиптик майрамыңыздар менен куттуктаймын. Жыл сайын берекелүү күз мезгилинде өлкөбүздө биз сыйлаган, биз кадырлаган ардактуу кесип ээлери, мугалимдер күнүн белгилейбиз. Бул күн ар бирибизди билим дүйнөсүнө жетелеген, сен үчүн талыкпай эмгек жасаган, келечегибизге кам көрүп, шарт түзгөн ага эжелерибиздин майрамы. Элибизде «Мугалим — ардактуу кесип», «Мугалим — өмөлүү дарак» деген сыяктуу накыл кептер бар. Бул бекеринен эмес жана эч талашсыз. Анткени сиздердин ары түйшүктүү, ары жоопкерчиликтүү мындай эмгегиңиздер ар жаранга айтпаса да түшүнүктүү. Себеби адам баласы канчалык ири ийгиликтерди жаратпасын, ал жетишкендиктердин артында сиздер турасыздар жана сиздердин салымыңыздар өтө чоң экендиги көрүнүп турат. Мугалим бүт өмүрүн сүйгөн кесибине арнап, өспүрүмдөргө татыктуу тарбия, терең билим берүүнүн үстүндө талыкпай эмгектенсе, келечекте татыктуу уул кыздар өсүп жетилет. Тилекке каршы, акыркы жылдары өлкөбүздө билим берүү тармагынын аксап жаткандыгы өкүндүрбөй койбойт. Ардактуу мугалимдер, кымбаттуу окуучулар, мугалимдик кесиптин барк баасы мурдагыдай деңгээлге жетип, ага эжелердин көңүлү өсөөр күн алыс эмес. Мугалимдерди ардактап алуу — ар бирибиздин милдетибиз. Сиздерди кесиптик майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрдө аманчылык, бакубат жашоо жана иштериңиздерде албан ийгиликтерди каалайм. Бар болуңуздар, ага эжейлер! Урматтоо менен, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Ата Мекен парламенттик фракциясынын депутаты Бактыбек Калмаматов.